Эгерде бир эл же бир улус кыйналып калса, өзүнө керектүү адамды чакырат деген улуу Сталиндин сөзү экен. Өткөн кылымда 33 жыл бою Российский империяны башкарган, дүйнөдөгү эң чоң державаны, ошол кишинин сөзү экен. Азыр ошол кишинин сөзү туура келип отурат. Неме, Садыр, Кыргызстандын эли, кыргыз эли сизди керектүү учурда чакырып турган мезгил. Азыр элдин маанайы аябай жакшы. Түндүгү, түштүгү, батыш, чыгышы ушул бала болсо экен, ушул бала бизди кыйынчылыктан чыгарат эле, баардык кыйынчылыкты жоет эле деп элдин ушундай маанайы көтөрүлүп турган учур. Мен эми убакыт алып көп сүйлөбөйүн. Көптөгөн окуялар Кыргызстандын башынан өттү. Садыр иним, ушул сөздү мындай кылалы. Биздин оюбуз мындай: сиз шайландыңыз, шайланасыз, элдин маанайы бүт Садыр деп жүрүп отурат. Анан бир нерсе бар, ушуну сизге бир айтып коеюн дедик эле да. Мынау кеткен президенттер Акаев, Бакиевдер кеткен, азыр чет өлкөдө жүрүшөт. Бирөөсү 80ге таяды. Акаев жакшы иштеп кеткен, биринчи мамлекет түзгөн. Бакиев кетти, тарых экен. Сиз шайланасыз. Ушул кишилер ала тообузду сагындык, үйүбүздү сагындык деп ыйлап жүрүшөт. Ушул экөөнү алып келип коюңуз, өлүгү талаада калбасын, өз жеринде өлүп. Ушундан суранып атам. Болду, рахмат сизге.